Возбуждал чувство ненависти по отношению к нему. Если это сторонники президента, они должны быть наказаны. Мы живем в бандитском государстве. Среди бела дня в центре города, возле дома правительства, совершено нападение на самого известного в Кыргызстане политика-оппозиционера. Это бандитское государство. И если они хотят доказать, что это не так, то должны немедленно виновных найти. Вот эти нападавшие, оказывается, требовали от Текебаева, чтобы он признал итоги выборов. Возмущались тем, что он выводит людей к зданию ЦИК. Вот это о чем может говорить? Но это говорит о том, что это все сделано с целью запугивания. Что это все сделано с целью запугивания. И если это так нагло, 70 человек пришли вот так вот организованно с наездом на Текебаева, это говорит о том, что это организовано со стороны власти, что есть попустительство, что есть какое-то покрывательство со стороны власти. И я не удивлюсь, что это действительно какая-то организованная со стороны власти нападение, потому что с утра, когда мы собирались возле Центральной избирательной комиссии, нам говорили, что собираются молодчики и хотят устроить антимитинг. И потом вот в этой толпе они были, они ходили, мы все ждали этой провокации, но митинг очень быстро разошелся, и, видимо, после митинга они решили совершить нападение на Текебаева. Вот физическое избиение — это все-таки очень серьезный шаг. Да. Как вы думаете, вот этот шаг был согласован с теми, кто сидит сейчас во власти и так далее? Все-таки это же все серьезно, когда избивать человека такого масштаба. Я абсолютно не удивлюсь, если когда-нибудь, конечно, не в ближайшее время, если когда-нибудь подтвердится связь нападавших с властью. Потому что мы неоднократно заявляли, я даже помню, что в октябрьские события 9 октября на площади перед всеми людьми я плакала о том, что нам предстоит жить в бандитском государстве. Мы в нем, вот это случилось, и мы в нем живем. То есть это, во-первых, устрашение остальных политиков, лидеров оппозиции, лидеров партий, да, которые сегодня выступают против признания результатов. Это устрашение по отношению к нам. Это мы, я не знаю, мы просто вот государство мы ведем к пропасти, и оно просто перестанет существовать. К сожалению, эти люди не понимают, что эти методы, они не укрепляют их власть, они, наоборот, подрывают основы государственности. Формалары жок дебейби, формалары? Жок, формалары жок, баардыгы маска кийип жүрөт, бирок баардыгын тааныса болот, баардыгын тапса болот. Эч кыйынчылык жок аларды тапканга. Эч кыйынчылык жок. Ошол учурда Өмүрбек Чиркешович охранасы жок эле жүрөт, а эмнеге охрана менен жүрмөк эле? Охранасы жок эле жүрөт, жанында охранасы жок. Чай ичип отурган жерден, кофе ичип отурган жерден, кофейнядан келип сүйрөп чыгышыптыр эшикке, анан автобуска отур деп алып кетүүнүн аракетин кылышыптыр. Анан ошол жерден жана Парк отелдин охранасы жана жолдон өтүп бараткан адамдар мындай аман алып калышыптыр да, ошолордон коркуп эле анан кетип калышыптыр. Баягы күбөлөр көбөйүп кетти да, күбөлөр көбөйүп кеткенден кийин кетип калышыптыр. Эми ал жерде өкмөттүн үйүнүн жанында болуп аткандан кийин эми бул адамдарды деле көрбөйсүңөрбү, эчтекеден коркпойт, эч нерседен коркпойт. Ал бандит болгон күндө да коркот да. Чак 3тө өкмөттүн үйүнүн жанында, шаардын борборунда барып бирөөгө кол салгандан коркот эле да. Демек, булар атайын уюшулган, бийлик тарабынан уюшулган Команда кол салуу болгон да? болду, команда болду, буларда ишеним болду, бизге эч ким тийбейт, бизди эч ким эчтеке кылбайт деп. Маскалар деле беттерин жарым жарты эле жаап турат да. Булардын баарын тапса болот. Эгерде булар бүгүн эртең табылбай турган болсо, анда толук ишенебиз биз, бул бийлик тарабынан уюшулган кол салуу дегенге толук ишеним болот. А вот пресс-служба президента только что сообщила, что уже Садыр Джапаров поручил МВД расследование нападения. Ну, естественно, а что может сказать Садыр Джапаров? Он же не может признаться и сказать, что нападение организовал я. Он поручит МВД. Арыз жазып атат. Өмүрбек Чиркешович азыр ыкчам группа менен отурат, ал тергөө иштерин алып барат. Бул жакта Исламбада. Ошо тергөө иштеринечи, тергөө Билбейм ким бар экенин ал жакта. Тергөө иштеринин жыйынтыгы болот деп ишенесиңерби? Эми жыйынтыгы жана айтпадымбы, эгерде жыйынтыгы болбосо, анда демек, бул бийлик тарабынан уюшулган. Биз эч кимди таппай калдык дей турган болсо, булар баягы видео бүт баары даана көрүнүп турганда биз эч кимди таппай калдык дей турган болсо, демек, бийлик тарабынан уюшулган. Эгерде таап туруп, бизге жүзүн көрсөтүп туруп, мына ушул кишилер кол салуу кылыптыр, биз жазага тартабыз дей турган болсо, анда демек, бул кандайдыр бир бандиттик топтор. А жеке өз алдынча иликтөө жүргүзбөйсүздөрбү, партия? Эми биз өз алдынча иликтөө жүргүзгөнгө азыр күтөбүз мамлекеттин аракетин, анткени биз мамлекетте жашап атабыз да, мамлекетте жашап атабыз, укук коргоо органдары бар, коопсуздук органдары бар. Кандай болбосун, булар өз милдетин аткарыш керек да. Ошол себептен биз азыр УКМКнын. Немесинин, имараттын жанына келип, ошол табабызды айтып турабыз. Негизи социалдык тармактарда азыр фейк аккаунттар бөлүшкөн окшойт, жанагы кол салуу болушу мүмкүн деп дагы скриндер жүрөт да. Эми мындай да, өзүңөр деле электеп көрсөңөр, журналистсиңер го. Биз азыр карап көрдүк, биринчи ким чыгарды? Биринчи ким чыгарды? Назгүл бирдеме деген кыз экен. Фейсбукта биринчи чыгарган адам жана видеону, бул видеону ошол кол салып аткан адамдар эле тартыптыр. Ошол Назгүл деген кыз, ал толук ошо Садыр Жапаровдун колдоочусу экен, фанат экен. Анан фанаттар өздөрү биринчи ошол видеону чыгарып атса, анан комментарийлер кетти, жаадырып комментарийлер кетти, фейк комментарийлер: ушуну жыга чапсаңар болмок, ушуну өлтүрүп салсаңар болмок дегенден кийин эми ойлойсуң да, ой кетет да, шек кетет да. Эми мындай нерселерди изилдеп, текшерип коюш оңой эле да. Клара эже, мисалы, биз билебиз, ушу фейк аккаунттар аябай көп влияние кылат да элдин пикиринечи. Ошо элге кайрылып кетпейсизби ошо фейк аккаунттар боюнча? Эми фейк аккаунттар бул атайын уюшулган адамдар. Ошондо бир эле адам, мисалы, 10 чакты фейк менен иштейт да. Болгондо да булар уюшуп бир жерге отурат, эми ар жерде деле отурушу мүмкүн. Бир команда кетет, болду, момундай пост чыкты, ошого жазгыла дейт дагы, анан булар ошондой жанагы терс комментарийлерди, коркутууларды жаадырат. Анан биздин адамдар ошол нерсеге ишенет. Айтып атпаймынбы, бир эле комментарий, 10 чакты комментарий бир эле адамдан кетиши мүмкүн, бир команда менен эле кетет. А биздин адамдардын баары ошого ынанат дагы, ошого ишенет. Ошон үчүн ар бир адамда кандай маалымат болбосун, сөзсүз түрдө мындай критикалык бир мамиле болуш керек да. Бул чынбы же калппы дегенчи, ар бир адам кандай маалымат болбосун ойлонуш керек: буга далил барбы, бул калппы же чынбы, бул каралообу же чындыкпы депчи, бул акпы же карабы деген ошондой мамиле кылыш керек. Бирок тилекке каршы, баягы сабаттуулук жетишпегендиктен, көбүнчө биздин адамдар ошондой неме, калп, жалган, жала жабуу маалыматка ишенип жүрүшөт да. Рахмат.